Бул BBC дүрбөсүндө подкасты. Аны бул жолу мен Эленора Сагындыкызы алып барып жатам. Саламатсыздарбы? Кум төргениндеги уугалдык сактоочу жайда соңку 27 жылда жүздөгөн тонна калдык чогулган. Кыргыз өкмөтү андагы калдыктардан алтын өндүрүүнү демиргелеп, чет элдик компанияны ишке тартууда. Кум төрдөгү уугалдыктардагы алтынды финляндиялык Metsä Outotec компаниясы кайрадан иштетмек болууда. Куанычбек Турдугожоев, Кумтөрт Голд компаниясынын өндүрүш боюнча вице-президенти. Тогуз компания бизге өзүбүз берген тапшырма боюнча сунуштарын беришти. Ошонун ичинен бизге абдан жакыныраак келип, ушул жерди иштете турганга мүмкүнчүлүк алып бере турган компания бул финляндиялык компания бар экен. Metsä Outotec деген. Булардын негизги башкы кеңсеси Юарда турат экен. Юарда алардын эки лабораториясы бар экен. И Германияда бир лабораториясы бар экен. Булар дүйнө жүзүндө ушундай иш менен алектенет. Бардык экономикалык жана техникалык негиздемелер даяр болгон соң, Кумтөрдө жылына 12 миллион куб уугалдыкты иштетүүгө ылайыкталган фабриканын курулушу башталат. Бүгүнкү күндө калдык сактоочу жайда 105 миллион куб калдыгыбыз жатат. Муну тоннага которсок, 120-150 тонна калдык бар. Ал калдыктын ичинде жанагыдай эле курамы 0799 08 120 тонна алтыныбыз бүгүнкү күндө бар. Жылына бир 4 тонна 700 килограмм алтын алып калабыз ошондо. Биз эми бул проектти 26 жылга пландап турабыз. 26 жылдын экинчи жарымында ушул жерден өндүрүп уже алтынды чыгарып алсакпы деп кошумчалады Куанычбек Турдугожоев. Кумтөр Кыргызстандагы эң ири алтын кени. Аны 27 жыл бою канадалык инвесторлор иштетип келди. 2020 жылы бийлик алмашкандан кийин 2021 жылы Кумтөр ишканасы президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен Кыргызстандын ийинчисине өттү. Андан кийин инвесторлор менен соттук териштирүү мунаса менен аяктады. Бирок кыргыз өкмөтү чет элдик ишкананы мамлекетке өткөрүп алуудан уттубу же утулдубу, бул чоң талаш талкууларга жем болуп келди. Канадалык инвестор уугалдыктар боюнча жоопкерчиликтен оңой кутулуп кетти деген пикирлер да айтылып жаткан. Хвоста хранилищени толук иштетип, мылдый карай баягы переработка кылып туруп, аны ошол зыяны жок кумга айланталы деген технологияны жасап атышат. Баягы сианит аралашкан баткакты биз кумга айлантып, эч зыяны тийбегидей кылып туруп, ушундай кылабыз деп ушу технологиясын ушинтип жасап атышат, дейт Садыр Жапаров. Кумтөр ишканасы өлкөнүн ички дүң өнүмүнүн 10% жакынын, өнөр жай өндүрүшүн 20% түзөт. Кумтөрдүн айланасында 90 жылдардан бери эле дайыма чоң коррупциялык жаңжалдар орун алып, аны иликтөө максатында бир нече комиссиялар түзүлгөн. Бул макаланы кенен мазмунда сиздер BBC сайтынан таап окуй аласыздар. Дареги bbc.com кыйгачсызы кыргыз. Бул BBC дүрбөсүндө подкасты болду. Анын бул жолу мен Эленора Сагындыкызы алып бардым.